Ош областы жыл жыйынтыгын чыгарды. Анда өлкө боюнча эң ири базар жайгашкан Карасуу району республикалык салык планын толтура албаганы маалым болду. Өкмөт өкүлү мындай абал кийинки кварталда кайталана турган болсо, райондук салык башкармалыгынын башчысынын кызмат ордо караларын эскертти. Ошондой эле аталган райондо 400 баланын туулгандыгы тууралуу күбөлүгү жок. Чоң атасынын даже күбөлүктөрү жок болду. Ошондуктан иштеп атабыз. Эми бул паспорттору жок болду. Атенесин болбосо жанагы башка бирөөнүн паспортунун негизинде баягы документтерин барып төрөп келип анан келип мен азыр ошондуктан иштеп атабыз. Өзгө Ноокат райондорунун акимдерине да эскертүү берилди. Бул райондордо өлкө казнасын толтурууда өсүш болгон эмес. Мындан улам өкмөттүн Ош облусундагы өкүлү Узарбек Жылкыбаев отчётуңар логикага жатпайт деп сынга алды. Анткени жаңы ачылган жеке ишкердик субъекттер көбөйгөнүнө карабай салык планын аткаруу артка кеткен. Бирок башка райондордо төмөн болгону менен алар былтыр кызылга караганда мындай өсүү темпи бар да, ырап бар. Сиздерде анда деле жок болуп былтыр кызылдан да төмөн. 300 жерде тендер өтпөй калган. Ошону себептен 600 жерде акча түшпөй калган. Жыйынга вице-премьер-министр Жеңиш Разаков катышты. Вице-премьер санариптештирүү жана айыл өкмөттөрдү дотациядан чыгаруу боюнча амбициялуу план тапшырмалары тууралуу айтып жаткан учурда мамлекеттик кызматкерлердин айрымдары куш уйкуу салып, айрымдары WhatsApp, Instagram менен алаксып отурушту. 25-тен кем эмес калктуу конуш ичүүчү таза суу сууга мүмкүндүк алат. Бул амбициялуу милдет, бирок биз муну аткарууга болот деп ишенебиз. Ош областында кемчиликтер менен кошо жетишкендиктер да бар экени белгилүү болду. Эки айыл өкмөтү жылдын мыктысы аталды. 1,400,000 акча бөлүндү. 1,400,000 эң көп бөлүнгөн жаңы көчөлөргө и эскирген мамычаларды алмаштыруу боюнча бир топ иштер жүрдү. Ошонун катарында булардын дагы элдер азыркы күндө столбону биз өзү коюп беребиз. Ошол казуу иштерин өздөрү жүргүзүш керек. Жалпылап алганда Ош облусунда бардык тармактарда жылыш болгон. Мындан улам өкмөт өкүлү сөгүш бербей турарын, бирок жарым жылдыкта катуу чара көрөрүн билдирди. Бул жерде республикалык бюджеттен 3 райондо кичине чыкпай калышты, бирок анын да себептери бар. Калгандары республикалык бюджетте да жергиликтүү бюджетте да толугу менен аткарышты. Ошол бюджеттин салык бөлүгүн боюнча сүйлөп айтып атабыз. Бирок жалпы бюджетти аткаруу боюнча баардык акимдер өз милдеттерин жакшы аткарды десек болот. Быйыл Ош областында өнөр жай продукцияларын өндүрүү көлөмү 2,4 эсеге өскөн. 61 кичи өнөр жай ишканалары ачылып, аларда 614 жумуш орду түзүлгөн. 495 айылдын 350-сү таза суу менен камсыз болууга жетишкен. Роза Ахматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ош шаары. Активдүү